балдар, бүгүн үй-бүлө жөнүндө сүйлөшөбүз, э? Мага силер үй-бүлөңөр жөнүндө айтып бересиңер, э? Макулбу? Чоң ата, чоң апалары жөнүндө, э? Апасы, атасы, ошолор жөнүндө айтып, бири-бирибиз менен таанышабыз. Макулбу? Анакей, айт айтыңыз. Мен апамдынчы көп шакектери, көп эме, сөйкөлөрү көп да. Менин чоң да, 4 этаж. Кана, дагы ким айтат үй бүлөсү жөнүндө? Менин үйүмдөчү чоң машина бар да, аны атам алып берген да. Айтогой, айтогой. Менин апамчы, менин апам доктор да, органдардын бардыгын айыктырат. Эже, мен айтайынбы? Менинчи көп апам бай да. Йо, көп апам? Ооба. Аа, тайнең, чоң апаң, апаң, эжең да, э? Жок. Көрсөтөйүнбү? Ий, канакей көрсөтчү. На. На. Апи, ай, мунун баары окшош го? Осы ба, мен апамды көп бекен. Эже, мен айтайынчы. Оо, эмне болду? Сен дагы эмнен көп айт. Эже, сабак качан бүтөт? Ии. Ашканада да тамак албай калат. Алейксалам. Үйдө алма барбы? Жок, алмурт бар. Алмурт барбы? Смот алма терип атабыз. Мен аны үйдөгүлөр менен жеп кой, макулбу? Атаңа салам айт. Чоң рахмат. Ата, мен жеткизип келейин. Эй, ойноп кетпей кел карым, алманы маан териш керек. Оо, жоголуп кетпей. Бол, тез кел. Ата, эмне ага берип атасың? Балам, элдерге жакшылык кылыш керек. Колдо бар нерсени балам берип туруш керек. Жакшылык кылып туруш керек элдерге. Кел андан көр алма терине. Ай. Ой, кеч кирип кетеликте барып эртерээк азык түлүктөрдү алып келбейлиби? Макул. Ой, ой, күн-түн ысыган дет. Укмуш чарчадык. Бардыгы тиги шундай кымбаттаптыр. Ай, экөөбүздүн айлыгыбыз биригип араң ушуларга жет. Бир жакшылап тур, тамак жасачы. Же эт эле саласың бе? Чорпо ичелик. Апи, ай, моу эттин кымбат экенин көрдүңбү, кандай кымбат экенин? Анан бир күндө эле монун баарын салып жабасак, эртең эмне тамак жасайм мен? Мен өзүң билип эле бир тамак жасачы. Апи, ай, тиги гүлдөргө сууну агызып койбодук беле, токтотушуптурбу булар я? Этти кайка койдуң ия? Этиңди могул жерге койбодум беле мен. Базардан алып келдиң беле этти, эт жок. Эки баштык азык түлүк көтөрүп келип, бирөөнү бул жерге, бирөөнү бул жерге койбодуңбу? Анан койсоң гана муну ким алып кетет? Мен эшикке чыгып эле келгиче жок. Этиңди могул жерге койдуң да мен эшикке чыкпадымбы? Ай, сен базарга эле унутуп койдуң, сен ушундай жайың бар эмес беле, унутуп калган. Эмне урушатасыңар? Ой, апаң да мына этиң кайка койгонун билбейт. Тамак жасайын десем, атаң алган эттин баарын базарга таштап коюптур. Койгон жерин унутуп таппай атат мына. Мен болсо этти кошуна берип салгам. Ай, эмнеге балам? Силер айтпадыңар беле элдерге жакшылык кылыш керек деп. Антип эмес да балам, антип эмес. Кайсы кошунага? Ай. Жакшы, көрүп атамы? А,
балдар, өсүмдүктөр жана аларды окуп үйрөнүү мааниси. Азыр мен силерге айтып берем. Биринчи суроосу: жер бетинде өсүмдүктөр кандай мааниге ээ? Апай, берде 4 окуучубуз канакай? Я. Келген жокпу бүгүн сабакка? Мейли анда. Жазасы убакыттар тез-тезден жазса макулбу? Болду, болду. Болду. Чакырыңла. Эже согулуп не кылабыз? Кирелиби? Өсүмдүктөрдүн адамдарга аябай көп пайдасы тиет, э? Канчалык бак тарактар көп болсо, ошончолук. Бул, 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 кир. Эже, уксатпа. Ай, каякта жүрөсүңөр? Сабактын башталганында канча болду? Эже, жарым саат болду. Анан? Жарым сааттан бери каякта жүрөсүңөр? Ай, эже, биз деген кечикпейли деп такси менен шашып келатканбыз да. Такси менен? Анан? Оо, анан таксиге отуруп келатсак эле. Таксинин дөңгөлөгү жарылып калат экен да. Анан ошентип кечигип калдык. Дөңгөлөгү жарылып калды дечи. Оо, бар чыгып кайра бирден киргиле. Бол, кечиккусу. Мен кир. Сен таксиңдин кайсы дөңгөлөгү жарылды? Эже, алдын дөңгөлөктүн оң жагы жарылып калды. Э? Отур. Сенин машинеңдин кайсы дөңгөлөгү жарылды? Тиги алдыңкы дөңгөлөгүн сол жагы жарылып калды. Э? Ооба. Отур. Экинчи кечикпегин макулбу? Эже, кире берейинби? Кир. Сенин таксиңдин кайсы дөңгөлөгү жарылды? Арткы дөңгөлөктүн сол жагы жарылган болчу. Арткы сол жагыбы, э? Отур. Экинчи кечикпегин макулбу? Кир эми сен. Ай, сенин таксиңдин кайсы жагы астыбы же арткысыбы? Эже, арткы дөңгөлөгү жарылган болчу. Ай, оң жагыбы же сол жагыбы? Эже, оң жагы болчу, оң жагы. Оо, эсинде. Отур. Экинчи кечикпегин. Мындан ары кечикпегиле. А бүгүнкү кечиккениңер үчүн 2. Эже, эмне 2? Ошого жок дегенде таксиңердин кайсы дөңгөлөгү жарылганын сүйлөшүп албайт белеңер? Hehehehe